Бүгүн 9-май. YouTube каналыма жалып берип коет экен. Өткөндө дагы жалып берип, бир жума жаап койду. Ошондуктан бер жагыраак, мындарактан тартып, сиздерге бир аз көргөзүп коеюн. Мына толтура адамдар, майрамда сагынып калгандар көп. Мына карасаңыздар. Андан кийин о жакыныраак жакка барып көргөзөйүн десем, ырдап ийет экен. Азыр үзүп үзүп, кыркып кыркып сиздерге көргөзөмүн. 9-май майрамыңыздар менен! Мына көрдүңүздөрбү, адамдар уже кайтышты, соодалар, базарлар дегендей. Ассалому алейкум, достор! Биз Кызыл-Кыя шаарына келдик. Бир жыл мурун дагы ушул жерде устакелердин ишини реклама кылып тарткан элек. Бул аябай сиздерге пайдалуу. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Арген мырза азыр Келиңиздер. өзүнүн иши жөнүндө түшүндүрүп кетет. Жүрүңүздөр анда, кеттик. Арген, убакыт кетирбей көргөзөлү. Кандай, иштер жакшыбы? Жакшы болуп атат секин. Бул үй Аракет кылабыз. чоң үй экен, а, кирпич менен түшкөн. Мына көргөзүп койсоңуздар Ооба, бир болот. Мына этаж. былтыр да көргөзгөнбүз. Аслан деген неме? Смесь менен кылабыз. Жүрүңүздөр. Ассаламу алейкум деп, мына устакелерибиз ишти кылып атат, караңыздар. Мына караңыздар. Теп тегиз. Түп түз мына. Ушул үй канча бөлмөлүү азыр, Аслан мырза? 5 бөлмөлүү. 5 Зал менен бөлмөлүү, 6. Зал менен 6. Концерттик программабыз уланат, урматтуу меймандар. Биздин маданият бөлүмүндө жаман гана ырчылар эмес, бий ийрими дагы уюштурулган. Алдыңыздарга Жолдошбек Мамажанов атындагы маданият сарайынын бий уюрумунун бийчи кыздарын чакырам, кубалаңыздар. Майрам аябай сонун болуп жатат, караңыздар. Элдер да майрамды сагынып калыптыр. Ушунча толтура элдер келип. Кыргыз сенден соккон сезимим, кыргыз мекендеп соккон, ай, жүрөгүм кадамжай. Арайлаңыздар, калыңыздар. Бүгүнкү өзүңүздөр майрамыңыздар менен. Мына бүгүн чоң иш чарада бүгүн уюштуруп жаткан жалпы ушул Кадамжай шаар мэриясына, Алтынбек Саматовичке терең ыраазычылык, Мирлан Мусаевичке, жалпы Гүлшан Курбанова, уюштуруучу топторго, жалпыңыздарга рахмат жана ошондой эле Кадамжай элине терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ошондой эле бүгүн биздин акимдерди чакырсын, төмөндөгү чыгарма эл сүйгөн, жер сүйгөн келиңиздер. Гүлнарам, кеттик эле, сөздү узатпайлы. Баарыңыздардын майрамыңыздар менен келиңиздер. Майрамдык маанай жакшыбы? Бир кол чаап койбойсуздар. Э, качыңа, Асан аке, жүрө бербей, видеого тоскоол болуп жатасыз. Туугандар, ушул жерде 15 соток жер теп тегиз, мына тегиздеп койгон, сатылат. Кызыл китеби, документтери, бүт баардыгы бар. Мына үйлөр түшүп жатат. Мына бул жака дагы о үйлөр түшкөн. Мына ушу үйгө кошуна болосуздар. 15 соток жер, мына 15 соток жер. Базарга жапжакын. О, Хамелеон базарын көрдүңүздөрбү? Ошол базар Кадамжай району, Исхак Болоткан айыл аймагы. Мына ушул жер арзан эле баада. Баасын дагы даңгал мына айтып коебуз мынакей. Ээси дагы март адам экен. Ачык эле айтып, 1,5 миллион сом кеми бар мына. Бул жагы жол. Мына ушул жер жол болот ошондо, а? Бул жери жол, жолдон кийин бул бети мына 15 соток жер. Төмөндөгү номерлерге чалыңыздар, алып коюңуздар. Менен өзү жер сурагандар, жер сатыла турган жер барбы дегендер аябай көп эле ушул айылда дагычы. Мына сиздерге жер. Чалыңыздар ушул номерге. Баяман базарындабыз, кире беришинде Эмпа заправкасы. Мына бул жакта о Кадамжай тараптан келесиздер. Ошондой эле ушул жерге келгенде мына жерде аква эшик терезелер сатылат эң арзан баада. Төмөндөгү номерлерге чалып кайрылыңыздар. Бир ай бою акция, скидка жүрүп жатат. Келиңиздер ушул жерге, доставка бар Кадамжай районунун ичи боюнча. Хамелеон базарынын кире бериштебиз. Достор, аква эшик терезелер боюнча мына ушул жерге келиңиздер, ушул жерге кайрылыңыздар. Мына акабыздын бетин тартпай эле коеюн, бирок мына акабызды дагы азыр мына жөнөтүп атабыз. Мына эшикти алды, а, ака. Жакшы, жакшы күндөргө иштеттиңиз, а? Акабызга дагы мынакей, мына экөөбүз кичине отуруп сурайлы. Кандай экен эшик? Эшик жакшы, арзан. Арзан болду, а? Размери туура келет экен. Размер туура келет экен мына. Нексияга жүктөп койдуңуз. Баасы дагы сизге ылайык? Ылайык, ыңгайлуу болду. Баасы ыңгайлуу болду. Болбой тургандай? Жок. Өтө жакшы, ака. Жакшы барып, сизге жакшы кызмат кылып берсин и көпкө кызмат кылып берсин, ака. Ишиңизге ийгилик. Мына акабыз дагы азыр жөнөттү. Ошондой эле, достор, мына караңыздар, мына жерди киргизип туруп көргөзөйүн. Ушул жерге келиңиздер, төмөндө телефон номерлер калтырдым. Ушул жерде сиздер издеген, сиздер ойлогондой кылып устакебиз мына станоктор менен четкий кылып жасап берет. Мынакей, эң арзан, Кадамжай району боюнча эң арзан. Ушул жерге келип алып кетиңиздер. Мынакей, мына төмөндөгү телефон номерлерге чаласың, МП заправканы алды. Мына ушул жер. Сиздерге дагы бир жарнаманы таап койдум. Мына мен азыр Кадамжай району, Абдусамат айылын билесиздер, арка, арканын үстүндөгү жаңы айылдар куруп жатат го, ошол жердемин. Ушул жерде 15 соток жер сатылат экен, туугандар. Китепте баардыгы чийилген, көрсөтүлгөн. 15 соток жер, документтер бүт баары жайында. Ошол цемент забор турбайбы, ошодон бери жака 30 соток бирөөнүн жери, андан кийинки жер сиздердин жериңиздер болот. Баасы 2 миллион сом, кеми бар, сүйлөшүү жолдору бар. Мына могу забордон нары кошунаңыздар тосулган уже. Бул жагына сиздер тосуп алсаңыздар, тептегиз жер, мына тептегиз жер. Бул жагы базарга жакын. Мына сиздерге базарды көрсөтөйүн. Мына как раз бүгүн жума күн, мына жума базар, базарга жакын. Бул жагында мектеп жакын, садик жакын. Суу мына үйдөн чыгыптыр, 30 метрден суу чыкты дейт. Мынакей, төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар, алып коюңуздар жер издегендер. Насип кылсын. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Бул жей турган эмес, бул жерге барып кайып кылып отура турган эмес, бул клуб эмес, бул как чыныгы пешене тер. Аягына чейин сөз көрүңүздөр ушул жарнаманы. Кадамжай шаарында биздин жаш жигиттерибиз ушундай мрамор таштардан ушундай үйлөрдүн тыштарын жасалгалай турган таштарды чыгарып баштады. Мына три в одном деп коет, мына красота, утепление и шумоизоляция депчи. Өзүбүздүн жигиттерди, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, туугандар. Ошондой эле мэрияга дагы ушул видеону жеткириңиздер. Мэрия дагы ал жер, бул жерди оңдой турган болсо, ушул жигиттер менен договор түзүп, сапаттуу, жакшы кылып оңдошот. Усталар полный комплект бар. Ошондой эле ушул жерге балдарыңыздарды жөнөтүңүздөр, обученияга дагы окутуп үйрөтөт. И мына краскалар дагы, мына дагы чоң бетондун тышын жасалгалай турган, мына дагы өтө аз, эми эми чыга баштады. Краскасы көчүп кетпейт, себеби бул машинанын краскасы. Мына ошондой эле брусчаткалар и мындай 3D. Буякта дагы үйлөр тышын жасалгалай турган таштар чыгып жатат. Ошого төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар дагы, үйүңүздөрдү тышын ушул менен козгосоңуздар дагы болот. Эми көпчүлүгүдө акча болбой калат, азыр акча тартыш. Ошого через мурабаха аркылуу дагы сиздер ушул жерге договор түзүп, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Лайк басып коюңуздар, заказ бериңиздер.